Машалла. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгөн каналынын катталуучулары. Туугандар, бүгүн Өзгөн жергесинде мына ушул өспүрүмдүн мыктысы, өспүрүмдүн жакшысы сатууга коюлуп атат. Мына жаныбар чекчейгенин караңыздарчы. Буюрса, мына ушул тайдын маалыматын алабыз өспүрүмдөн. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар кол иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушул өспүрүмдү көрүңүздөр, ээсинен катары маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Зака, бул өспүрүм боюнча маалымат берели. Бул өспүрүмдү кечээ бир адашып базарга алып келип алыптыр ээсичи. Талаш болуп кеткен жерден ээсин тааныйт элем мен дагычы. Анан алдык. Алдың да? Ооба, негизи ал адамдан бир жаман ат чыккан эмес десе, жалаң жакшы аттарды минет ээсичи. Коросу жакшы. Коросу жакшы. Бул тайдын энелери да чоң, немеси дагы чоң. Атасы дагычы. Атасы дагы чоң. Ооба. Тайдын өзүнүн да көчмөлүгүн кара. Арка жактарын кара. Машалла. Мынаны кара. Арка жактары. Жашы канча экен мунун? Жашы 2 жаш, тишин буза элек, 2,5 жаш өзү, тишин буза элек бирок вообще. Тишин буза элек? Жок. 2,5 жашар, тишин буза элек экен, машалла. Тишин буза элек. Порода? Кечирээк туулган. Порода ушу энеси данчак, атасы өзүнүн эле немеден. Өзүнүн эле жылкылардан? Ооба. Ал өз биелерин данчак кылып кылдаганда, о эски данчактан илгерки. Старый данчак, старый крупный данчак десеңиз, а? Машалла, мына кулак келе башын караңыздар. Ден соолугу кандай, ака? Ден соолугу ичип жешине жооп. Таза. Келе Тишин буза элек, вообще азыр просто азыраак болуп атат, тишин мен сага неме кылам? Мына футболун да мындай көрсөтүп коеюн. Ооба, тишин неме болот. Туяктарын көрүңүздөр. Негизи дени сак дейт. Кудай кааласа, бул жаман корс эми кичине жошуп калды дейт ээси дагычы. Жетекке үйлөнүп калыптыр уже, э? Ооба, жетекке үйлөнүп. Минил элек бирок. Жок, минил элек байжигит. 2 жаш де, минил элек. 2 жаш минил элек экен. Ооба. Жаныбарды өзү Ровно 2 жаш болду ушучу. Кечирээк туулган эле дейт ээси өзү дагычы. Вообще өтө элек. Ай күнүнөн элечи. Караңыздар. Сыны мыкты экен жаныбардынчы. Өзүңүздөр да көрөсүздөр, соорларды. Кудай кааласа, мындай мүчө баштуу тай билбейм, кам эле болсо керек. Карасаң, немелерин мүчө башын алигиде кол менен жасап койгондой. Караңыздар, машалла. Мына арка жактарын кара. Бул жаныбардын баасын канча коебуз, ака? Баасын муну 150ге коебуз. 150 миң. Ооба. Кем болот? Эми азыраак эле. Карап түшүп бересиз. Ооба. Жаныбарды көрүңүздөр, туугандар. Экранга агабыздын номерин калтырабыз. Байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Анан ушундай жакшы тай деп жүргөндөргө тай бөлөк. О, кашкасын кара. Кашкалар да келишкен, жакшы мына ушул өспүрүм. Арка жактарын, кашкаларын кара. Мына кашкарысын кара. Байжигит, анан кийин семиз бээлери бар укам. Алар дагы кошуп коелу. Олар дагы кошуп коесуң азыр, а? Семиз бээлерден Ооба, эми бирөө жарымга кокус керек болуп калса, бейбазар күндөрүчү келе беришет любой малдачы. Аны да кошобуз анда. Ооба, акчасын келишип койсо, той пой не бирдеке өткөрсө ошосуна чейин тура берет. Карап турасыз, а? Ооба, карап тура берет. Байжигит, мына семиз бээлер укам. Мына курукта турат ушуларчы. Булар курукта турат. Ооба, курукта турганы бар. Жайлоодон түшкөн, базардан алынгандары бар. Азыр эшикте да экөө бар, көрөсүң го. Азыр эми ошол куруктан Али семиз бээ издегендер болсо, любой мал келе берсин. Мына күнү алып кетем десе, ошол күнгө чейин карабам тура беребиз. Мына жерде бир акаларым бар, ошолор пышырып, неме кылып бергенден бери сүйлөшө беришет. Ресторан алып барып, майдалап коюп бергенге чейин десеңиз, а? Ооба, кудай кааласа. О, сыртта экөө бар, ошол экөөнү тартып койгон го. Сыртта экөөнү дагы кошуп коелу. Азыр мынау бээлерди көрүп атасыздар, чоң бээлер. Жок, бул неме союмга сатылбайт, бул энчи бап. Энчи бап, өзүңүздөр наркылар уже энчилер. Наркылар ошо союм бээлерчи. Анан негизи бейбазар күндөрү дайым болот буюрса. Бейбазар күндөрү дайыма болот. Любой күнү байланыша берет. Любой күнү байланыша берет. Семиздер болот экен. Буюрса азыр дагы сыртта эки семиз бар экен, аны дагы кошобуз. Мына сырттагылар бул чыл семиздер экен, ака? Ооба, семиз байжигит. Бул тоодон эле келди. Кече базардан алдык мунучу. Тоодон келди. Ооба. Мына. Бирок семиз экен, а? Ооба, мынауну бул куруктан ушу былтыры немеде киргизип салган экен, майда киргизгем дейт эсичи. Мынауну. Бул совсем томолок болуп калыптыр го. Ооба, быштып айтал. Быштып айтал, жаш. Этин. Караңыздар. Кабырганы деле мындай көрүп атасыздар. Мына быштып айтал. Быштып айтал. Өтө жакшы семириптир, а? Семиз, айдай чоңураак. Наркынын жашы кандай болуп калды, ака? Ал экинин тууган бээ экен. Экинин тууган бээ. Мына быштып айталы. Наркы экинин тууган, бул быштып айталы дейт. Мына бээлер, көрүңүздөр. Булардын баасын айтып коелу, ака, экөөнүн, семиздер, чыл семиздер. Мынабу 137 болду, байжигит. Наркысы ошо алда ошо 140тан, 140ка сал жетпей калды. Экөөнүн ценалары бирдей эле болду. Эми семиз керек болуп калса, любой маалда келе берсе болот, кудай кааласа, мына. Семиз любой момент болот буюрса. Ооба. Катуу семиз. Семиз. Экөө тең элечи. Ооба, көрүп атасыздар, эми ушунчалык семиз болот да. Булар эми орто эсеп канча адамга жетип калат экен мындай? Мыналар ушу бир 400 адамга жетип калат. 400 адамга жетип калат буюрса. 400-500 адамды узатса болот да. Баягы ресторанда той кылам же эме кылам дегенде, эми 400 адамга. Мына өздөрү чыгыс семиздерди көрүп атасыздар. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Өзгөндө ушул негизинен ушу тай сатылат экен, анан семиздер дайым болот дейт. Лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.